1966-жылы Таттыкем экөөбүз окууну ийгиликтүү аяктап келип, эң алгачкы эмгек кадамыбызды Кыргыз академиялык драма театрынын сахнасында бирге баштадык. Таттыкем театрга келгени Таттыкем үчүн атайын пьесалар жазылып коюлуп, ар дайым кайнаган эмгектин үстүндө болду. Таттыкем жолдошу Имаш экөө бир сахнада партнер болуп ойноп, ары кызык, ары түйшүктүү театр турмушу башталган эле. Сыртка сыр бербеген үй бүлөлүк турмуштун түмөн түйшүгүнөн тышкары, үй бүлөчүлүктөгү негизсиз кызганычтар себеп болгон кырдаалдар акыры үй бүлөлүк турмушуна акырындап жаракка салып олтуруп, Таттыке менен Имаш күйөө балам эки ажырым жолго түшүштү. Таттыкемдин ошондо бир айтканы эсимде, эч качан кетпейт: «Имаш менен акыры ажырашарымды билгенимде, Жамила фильминдеги Жамила менен Кызыл жоолук жалжалымдагы Кадичанын ролунан баш тартпайт элем», — дегени.